Саламатсыздарбы? Силер билген Вивош мурдагы автомойкада азыр килем жана паластар жууа турган жер ачылыптыр. Бул жердин дарегин түшүндүрүп өтсөк, дареги Дом-Ата көчөсү. Бул жака кетсе, Аралга чыгып кетет. Бул жака кетсе, Сузак больницага барат. Ушул жерде килем жана паластарды жуудуруп кетсеңиздер болот. Иштеш убактысы эртең мененки саат 10дон баштап 6-7ге чейин иштейт экен. Баасына келсек, баасы квадраты 70 сомдон экен. Бул жерге алып келгенден кийин бир күндөн баштап 3 күнгө чейин алып кетсеңиз болот. Доставкасы жок, келип алып келсеңиздер болот. Анан кийин жууп бүткөндөн кийин силерге өздөрү чалып айтып коюшат, анан дагы алып кетсеңиздер болот. Сурап билүү үчүн ушул номерге чалсаңыздар болот, силерге толук маалымат беришет. Андан сырткары кайсыл убакта алып келишиңизди айтып беришет.